Бир туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Группа контакттары менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Шамалды Сай шаарчасынан, Фатима дүкөнүнөн ошол Кыргызстандын баасында продуктыларды алып, доставка кылуу мүмкүнчүлүктөрү жаралды деп мен сиздерге тарттым эле. Көптөгөн бир туугандар заказ берип, мына 4 күндүн ичинде берген заказдары келип, алып кетип жатышат, туугандарым. Андыктан дагы да заказ берсеңиздер болот. Мен сиздерге кыскача түшүндүрө кетейин. Агабыздын мен номерин коюп койгонмун, киргенде эле каталогдон тандайсыздар. Мына тандап туруп эле, туугандар, корзинканы эзген болсоңуздар, сразу аларга барат, мына алат экен деп. Коробкасыны 500 рубльден алып келип берет. Ошол Кыргызстан баазадагы султан чайлар жана башка нерселерди заказ кылып алсаңыздар болот. Дүкөн иштеткен бир туугандарга аябай жакшы мүмкүнчүлүк болуп калды. Иш чара өткөрөм деген, мисалы, бир туугандарыбызгадан жакшы мүмкүнчүлүк. Анан бул фура келип алып келип берет. Ушул метро кандай эле? Озерная. Озерная метродон ушул жерден таратылат. Агаларыбыз машинага чейин алып келет экен. Бул агабыздан жарнама кылып коелук кең. Ага, кандайсыз? Жакшыбы? Чарчабай келип алдыңызбы? Жол кандай экен? Жол жакшы, жол. Видеого түшпөйм дегенге коюп койгонбуз, сүйлөп атам. Канча күндө келдиңиз? 4 күн деген чынбы? Бүгүн төртүнчү күн болуп атат да. Төрт келдиңиз уже. Экинчи күнү таң амал чыкканбыз. Сиз өзүңүз алып келип бересиз бул жакта, бул жака. Фатима маркетинде иштешесиз ушундай кылып. Фатима маркет менен 2 жылдан бери товарын ташып иштешип атабыз. Аябай жакшы. Сиз алардын эле дүкөндөгү нерсени эмес, бир туугандар машина заказ берсе, башка нерселерди заказ берсе, андан алып келип берет экенсиз да. Алып келебиз. Анан өзүбүз дагы Кыргызстандын продукцияларынан кымыз, дару, ушундайларды алып келип сатабыз. Жазында. Аябай жакшы экен. Азыр могу Kia Кыргызстандан жаңы эле келди, 08. Анан кандай машина келди кичине? Матизге окшогон. Пиканто келди. А, Пиканто келди. Сиздер берген, заказ берген продуктылар мына мындай коробкаларда аты жөнүңүздөр жазылып, ушул метрого келет. Ушул жерден алып кете бересиздер, туугандар. Анан көк жаңгактын таза кымыздары келиптир. Көк жаңгак дедиңизби? Мен ошол кымыз ичип чоңойгон агам өзү текшерип, дегустация 2-4 алабыз деп айтты магачы. Бул чындап эле таза кымызбы? Таза, таза. Москвада таза кымыз? Жок, биз өзүбүз бир эже менен иштешебиз постоянно. Ошол эжеден барып алабыз. Без посредник алып иштешесиз өзү. Өзү неме кылат, өзү саап жасап берет. Өзү байлайт беэн, а? Өздөрү байлайт. Аябай жакшы. Бунун баасы канча, бул 1 литрге? 300 рубльден. Бери келиш баасы. Доставка маставкасы жок. Келип алып кетет. Аябай жакшы. Жол кандай экен, ага? Астан тынчпы жол? Селкел токтоптурбу? Жол токтогон, эми жолдо кыйынчылык болот, сөзсүз. Границаларда болот. 3 күндөн 5 күнгө чейин келебиз. Кыргыз элим, мына Канжар деген Сүйлөй Санжар турасың. деген биздин инибиз болот. Постоянно, дайыма ушул Москвадан Кыргызстанга жүк ташып, тияктан бияка иш алып барып келатат. Абдан жакшы, баардыгы жакшы. Убагында өзүнүн айткан статусуна кандай койсо, убагында алып келет, убагында алып кетет. Эң сонун, жакшы. Биз дагы мына ишенип, сонун жүктөр жүктөп атабыз. Машиналарды, эмне, кандай жүк болсо, баардыгын убагында бир жерин бир кыпындай сындырбай, бүлүндүрбөй, сонун кылып алып келип, алып кетип атат. Рахмат. Темадан алыстабайлык. Фатима дүкөнү кылып берет. Заказ бериңиздер. Мен агамдын номерин коюп койдум. Бул агабыздын номерин дагы коюп койдум. Фатима маркет Мирлан агабыз деп. Ишиңиздерге ийгилик, скриншот кылып алыңыздар. Кызмат болсо чаласыздар, үйдөн алып кетесиз. Кандай эми аралап? Бул жерде Издеп, терип, Москвадабы? Жүктү. Москвада өзүбүз барабыз. Портер сизге карайт, а? Ооба, жүк топтолот. Жүк топтоп, ушул жерден алып кетет экен. Болуп турам да, ишиңизге тынч болуңуз. Кошумчалап койсом. Болду. Кошумчалап коеюн, мына караңыздар. Бишкек, Жалал Абад, Ош, Баткен, мына Санжар иним баардыгын апарып атат. Эң жакшы. Жети областка баардыгына таркатат, ал жактан өздөрүнүн машиналары бар, алып кетет. Главный, ушул жерде фуралары, машиналары бар, убагында эч бүлүндүрбөй, баардыгы сонун, четко апарып атат. Рахмат. Туугандар, Фатима маркеттен заказ беребиз. 3-4 күндө келет, ошол Кыргызстандын баасында самындар эми Кыргызстанда билесиздер, 15 рубльден болуш керек. Кир самындар. Султан чай ошол 40 рубльден деп турат. Каталогдон кирип бир байкап көрүңүздөр. WhatsApp сохранить кылыңыздар. Фатима маркет ар дайым сиздерге кызмат көргөзмөкчү. Ишиңиздерге ийгилик, эми нары берге бир аябай бир сооп болот. Тынчтыкта жүрө берелик. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.